Экс-министр Каныбек Осмоналиев ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылды. Бул туурасында жактоочусу Шарабидин Токтосунов Фейсбукка жазды. Анда экс-министр үй шартында дарыгерлердин көзөмөлүндө экенин айткан. Жактоочу Шарабидин Токтосунов: урматтуу достор, кыргыз элине ополтоодо эмгек кылган экс-депутат, мурдагы билим берүү министри, физика, математика илимдеринин доктору Мекенчил агабыз Каныбек Осмоналиев ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылды. Азыр врач Тардын көзөмөлүндө үй карантининде. Агай тез арада айыгып катарыбызга эртерээк кошулсун. Журналист Бейшенбек Бекешев: алгачкы жеңиш кут болсун Каныбек байке, адилеттүүлүк үчүн жаны тынбаган эки адвокатка рахмат. Буга чейин Каныбек Осмоналиевдин дене тау көтөрүлүп, абакка тез жардам чакыртылганы кабарланган. Ал быйыл 2 мартта Бишкектеги саясатчы Садыр Жапаровдун эркиндигин талап кылган тынч митингде модератор болгон. Митинг бүткөндөн кийин эл менен милиция кагылышып, жыйынтыгында күч түзүмдөрү экс-министрди камак алган. Ал эми Садыр Жапаровдун тарапташтары бийликтен саясатчынын эркиндикке чыгуусун талап кылып келет. Бул жолу дин аалымы Чубак Ажы Жалилов да Жапаров боюнча үн каткан. Садыр Жапаров менен жакыныраак дейм, анткени ал кишини тааныйм, катташ жүргөнбүз, атасын билем, раматыл жакшы адам эле, бир туугандарын билебиз. Деги эле молдокелердин бардыгы менен атасы раматылык Нурго жаксага өтө жакын болгонбуз. Анан катташып чай ичип жүргөнбүз ал киши менен. Күнөөсү жок болсо, анда кармап турганга болбойт, чыгарыш керек деп мына ошону талап кылышыбыз керек мамлекет башчысына. Албетте мен Жапаров мырзанын чыгышын каалайм. Бирок ал мындай бир адилеттүүлүк менен, эгерде ошол күнөөсү жок деп далилденип чыккандыгын каалайт элем да. Биз ага экендигин ишенебиз. Адилет сот болсун, ошол соттор карап териштирсин. Муну ошо териштиргенди биз көрүп турайлык. Ачык болсун, айрым болсун деп айтсак туура болот айтат элем. Садыр Жапаровдун тарапташы Мухтар Ботобеков: сиз кайрылып айтсаңыз, балким тийиштүү жетекчилер сизди угар. Калың журттун кайрылуусу жетпеди, элдин үнү эч эле жетпеди. Маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоорун сунуштаган жогорку кеңеш депутаты Гүлшат Асылбаева расмий билдирүү таратты. Ал твиттерде депутат Дастан Бекешевке комментарий жазбаганын билдирген. Ошондой эле Асылбаева твиттерде инстаграмда аккаунту жок экенин айткан. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева: мен бул маселе боюнча Дастан Далабаевич менен сүйлөштүм. Ал мени мындайга бара албасымды жакшы билет. Менин твиттерде да инстаграмда да аккаунтум жок. Ошондуктан ал жактан менин атымдан аккаунт ачып алып, Бекешевдин дарек эгине жазган адам уялышы керек. Жогорку кеңештин депутаттары Гүлшат Асылбаева, Айнура Усмонова демилгелеген мыйзам долбоору сөз эркиндигине каршы келет деген жүйө менен коомчулуктун сынын кабылган. Бул мыйзамга депутат Дастан Бекешев да каршы турган. Жарандык коом, эл аралык жана медиа уюмдардын каршылыгына карабай, аталган мыйзам долбоору 26 июнда 3 окуудан тең кабыл алынган. Это не закон, это плагиат! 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 Бишкек шаарынын мэриясы 29 июндан тарта борбордогу негизги көчөлөрдү дезинфекциялайт. Бул туурасында мэриядан билдирди. Анда көчөлөрдүн тизмеси камтылган. Ал эми интернет колдонуучулары мэриянын бул кадамын бул күнү өтө турчу митингге карата атайын уюштурулган деп жазып чыкты. Себеби буга чейин реакция 3 кыймылы маалыматты манипуляциялоо тууралуу мыйзам долбооруна каршы акцияга чыгарын билдирген. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекеш: жамгырдан кийин дезинфекция ишин кылган туурабы? Дезинфекциянын көчөдө болушун акчаны асманга чачуу деп эсептейм. Юрист Искен Афиджанов: ушунча күндөн эртең сөз эркиндигине каршы митинг белгиленген күнү мэрия Бишкекти дезинфекциялайт экен. Юрист Клара Сорункулова: Балбак Түлөбаев атайлап жасаган аракетпи? Мындан сырткары бул демалышта борбордо үрөй учурган жол кырсыгы катталды. Автокырсыкка ырчы Асель Кадырбекова учурап, ал эс учун билбей жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Дарыгерлердин маалыматында ал өзүнө келе элек. Ал эми социалдык түйүн учурда ырчыга ден соолук тилешүүдө. Аселдин ден соолугу дагы эле оормойдон кала берет. Дагы ошол кома абалында жатат. Бирок өзү дем алып, өзүнүн кан басымдары дагы өзүнүкү, эч кандай
Дүйнөгө тамырын жайган коронавирус Кыргызстанда күн сайын чыңалууда. Бир суткада өлкө боюнча 269 адамдан катталып, 3 бейтап каза болду. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министрлиги маалымдады. Вирусту жуктургандардын жалпы саны өлкө боюнча 5017 жетсе, анын 2294 бейтабы сакайып чыккан. Каза болгондордун саны 50 жетти. Учурда коомчулукта жыт, даам сезбей калдык деген жарандар көбөйүүдө. Мындан сырткары тез жардамга кайрылгандардын саны да өстү. Ал эми коронавируска кабылгандардын саны күн сайын көбөйүүдө. Мындан улам интернетке бийликке нааразычылык күч алып, COVID-19га күрөшүү үчүн келген гранттар кайда кетти деген суроо узатылууда. Активист Азамат Баяманов: коронавирус башталганда миллиондогон гранттар келди. Ошол акчага жок дегенде 500 орун бир бейтапкана салганга алы жеткен жок. Эми ооруканада тартыштык башталды. Бийлик эмнени ойлонуп отурат? Активист Урмат Майрамбек уулу: COVID-19 менен күрөшүү үчүн келген грант кредиттер каяка кетип жатат? Вирус күч алды. Журналист Элнура Кулуева: урматтуу президент, эл ооруп жатат, абал оор, бир нерсе кылыш керек. Медициналык коллапс башталганы калды. 100 000 деген жарандарыбыздын өмүрүнө коркунуч келип турат. Өмүр менен элдин саламаттыгын тандай турган мезгилдебиз. Кенебести кылсак, анда инфекция мындан да катуу тарап кетет. Анда токтотуу өтө кыйын болуп калат. Азыр ушул тапта эле токтонуу кыйын болуп бара жатат. Чабал кадрлар менен кол кууштуруп отура бербеңиз. 29 жылдан бери бир оорукана курбаганыбыздын азабын тартып жатабыз. Бийлик башында турган адам катары чечкиндүү аракеттерди кылышыңыз керек. Социалдык түйүн дем алыш күндөрү талкуу калган жаңылыктардын орчундууларын гана эфирден жаңырттык. Акылай Маратова, Тилек Кешенкулов, кечиңиздер көңүлдүү улансын.